Жөн элеби же чындаппы? Айтор, кирпинин марты кайнап, үйүнө конок чакырат. Конок болуп коён да барат. Вино, арак суудай агат. Бир маалда коён мас болуп калат. Ордунан араң туруп, кирпиге колун суруп: «Кетем үйгө!» – деди тили булдуруктап. Кирпи болсо досун карай сүйлөдү: «Эй, дос, сөзгө кулак тос, ээн токойдо бекер өлүп каласың. Жакында жакын арага арстан келип калыптыр деп уктум. Андан көрө жатып эс ал, толук кум», – деп айтты кирпи. Ал болбосо, ал коён болсо кирпинин жолун торой калды: «Э, ошол арстан да кетпи, ойрон кылыш керек, ошонуку өттү. Мен аны жеймин, чайнаймын, терисин тескери сыйрып, Африкасына айдаймын», – деди коён. Ошентип коён жолуна чыкты. Бара жатып сүйлөндү: «Шашпагын, арстан, шашпа. Көргөнбүз арстандан да ашканын, чыгарганбыз далайдын таш талканын», – деди коён. Анан арстан бир маалда эле тура калып: «Караңгыда чуу салган сен белең, акмак? Сөзүңдү сүйлөп жүрбөйсүңбү тактап?» – деди арстан ачуулуу үнү менен. А коён болсо мас болгонун да билбей калды. «Мени кечириңиз, аксакал. Мен сиздин аялыңыздын, балдарыңыздын урматына көтөрө берипмин көп бокал, аксакал, кечиресиз», – деп, ошентип коён кечирим сурады ыйламсырап. Ал эми арстан болсо өзүндө ичкиликти сактоочу, бирок кушаматчыны жактоочу.